Касым Жомарт Токаев 20 марттан бери Казакстанды президент катары башкарып келатат. Ошондон бери түрдүү жолугушууларда аны аңдыган фотокамералар көйдү. Бирок негедир бардыгынын эле сүрөттөрү бирдей чыкпай жатат. Маселен, бул сүрөт 2019 жылдын мартында тартылган. АКШ'нын Казакстандагы элчиси Уильям Мозер Токаевке ишеним грамотасын тапшырып жатат. Биринчи сүрөттү Казинформ маалымат агенттиги жарыялаган. Кудум эле ушундай экинчи сүрөттү президенттин маалымат кызматы тараткан. Анда Токаевдин жүзү жылбаланып, бырыштары алынып, богогу жоготулганын байкоого болот. Элчинин жүзүндө эч бир айырма жок. Ал эми бул сүрөт Токаевдин апрелдеги Москва сапарында Орусия президенти Владимир Путинге жолуккан учурунда тартылган. Кремль менен Ак Ордонун фотографтарынын сүрөттөрүндөгү айырма оңой эле көрүнөт. Путинде өзгөрүү жок. Жакыныраактан тартылган экинчи сүрөттө дагы дал ошондой өзгөрүү байкалат. Мына ушундай айырмалардан улам Азаттыктын казак кызматы Токаевдин президент болгондон берки сүрөттөрүн карап чыкты. Анын баарында президент Токаевдин жүзү жана мойну өзгөртүлгөнүн байкашкан. Сүрөттөрдөгү башкалардын кебетилеси эч кандай өзгөртүлгөн эмес. Аларды карап, Эркин Европа Азаттык радиосунун фотографы Амос Чапл президент Токаевдин бет башы Ак Ордодо фотошоптон өткөрүлгөнүнө дээрлик 100% ишенерин айтты. Көптөр сыягы 65-теги утурумдук президент июнда өтчү шайлоонун башкы талапкери Токаев жаш көрүнгүсү келет го деген тыянакка келип жатышат. А сиздин оюңуз кандай? Комментарий калтырыңыз.